Аю кантип таманын соруп калган. Илгери аю башка жаныбарлардай эле кыштыр-жайдыр аң уулап, өзүнүн алы жеткен жаныбарларды кармап жеп күн көрчү экен. Бирок өтө майпаңдыгынан көп убакта ачка калуучу. Ошондон улам ачкасынан чөп-чар, жер-жемиш жегенге өтөт. Бирок кыш келгенде бул оокаттар жок болуп, кышы менен ачка жазга араң жетчү. Ачкалык аюуну катуу ойлонтууга мажбур кылды. Мындай жашоо болбойт экен деп. Кыштай турган чээнин кенен казды. Ала жаздан баштап кыштын камын көрүп, чөп-чарды, жер-жемиштерди, аарынын балын чээнине жыя баштады. Бирок күнүгө алып келген оокаттарын аю кайра токойго кеткенде, чычкан, келемиш, ал тургай кашкулактар күнүнкүсүн күнүнө уурдап жеп кетишчү болду. Аюунун айласы дагы кетти. Жакшы жери оорулар чогулткан балга тийген жок. Ошондон кийин аю токойдон тапкан оокаттарынын бардыгын чогултпай эле жегенге өттү. Аябай семирди. Бирок тапкан балын жебестен чээнине чогултуп жатты. Күн сууктап, айлананы аппак кар басып, кыш да келди. Токойдогу таап жеп жүргөн оокаттарынын бардыгы кар алдында калгандыктан аю чээнине кирди. Чээнинин оозун жалбырак менен жаап алып кышкы уйкуга кетти. Курсагы ачканда жайы менен чогулткан балын колун салып соруп коюп жатты. Жайы менен жыйнаган балы жазга жетпей түгөнүп калды. Бирок аю таманын соргонун токтоткон жок. Таманын соргон сайын таманынан балдан кем болбогон, жайы менен жыйган майдын даамы оозуна келе берди. Астыңкы бутунун таманынан май чыкпай калганда, арткы таманынын майын соруп кирди. Мына ошондон кийин аю кышкы чээнине оокат жейип убара болбой, таманына май чогултуп, кышы менен алмак-салмак таманын соруп, кыштан аман-эсен чыкчу болуптур. Жомоктун аягы.